Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн, туугандар, сатууда, так, сатууда мына ушул жерде кашкатай бар, туугандар. Жерде да бунун өңү туура эмес, э? Жерде экен, жерде кашка. Азыр тайды көрсөтүп беребиз, туугандар. Тайдын мүчө башы, сыны аябай жакшы экен, туугандар. Булчуңдары, алды арты жоондуктары азыр өзүңөр да көрөсүңөр. Так, жакшы. Төштүн кеңдиктерин карагылачы, машалла, туугандар, ат боло турган нерсе экен. Так, соруну карагыла, туугандар, көз тийбесин, өтө сонун сору. Дагы арка жактары бекке. Келиң эми, могу тайыңыз боюнча бир кыскача маалымат берип кетиң. Порода, каяктан келген, эмне болгон? Ай, жылкы. Дончакичтин аралашмасы бар деди. 3 ай мурун алып келген экен. Жакын үкелер. Ошолордон алдык тайды. Үйүндө карап, багып, семирттир. Айыбы жок. Буттары, ден соолугу жакшыбы? Шиштери жок. Жашы кандай? Жашы 1 жаш. Тишин ачып эле көрсөтүп. Тишин көрсөтүп коеюнчу. Могу жоондуктары өтө сонун экен. Көпчүлүгү тайга да окшоп коюшу мүмкүн. Карма. Мына. Көрүнүп атат, туугандар. Негизи 1 жаш экенине гарантия беке? 1 жаш. 1 жаш, э? Бою 1.45ке жакын. 1.45 бою, туугандар. Ай, жаныбар, тарсылдаган булчуңдары, жоондуктары. Ай, көз тийбесин. Аткыла турган нерсе экен негизи, э? Мүчөлөрү карагыла. Жоону. Сан эттери, төш, омуру, сыны өтө сонун, туугандар. Жашы 1 жаш экен. Эй, атаңыз, шок жылкы экен. Так. Ай, атаңыз. Кең эми баасын айтың эми, могу видеону бүтүрөлү, могу секирип бир жерин нерсе кылып баасын. Баасын жөнүнө койдук. 90 миң кемин кылып берем. 90 миң кеми бар, э? Болду, мына, туугандар. 90 миңге коюлду. Жеңил эле койдуңуз баасын Баасын акыры. жеңил койдук, өтүп беребиз. Болду. Кеми да бар экен, туугандар. Сурагыла. Энчиге коркпой ат кылсаң арам болот.